Ассалому алейкум, назарыңызда Десин ТВ. Мына мен үйүмдүн алдында турам. Мына үйүм салынып бүтпөй калган, жарымын эми салыш керек. Мына эски үйдө бул жер азыр тооккана болуп калган алды. Жайында балары кирип кеткен экен да. Мына азыр кайным келип салып атат ушуну ящик. Кайным деле өзү балчелекчи эмес, бирок кичине жол жобосун билем дейт. Мынабу бүт ичинде балы бар экен. Мына азыр алып бер деле ооз тийдим. «Чистый балбы?» десем, «Чистый», — деди кайным. Мына чукуп алып атат, ичи толо бал болуп калыптыр. Кыскасы, береке көп. Мына бул менин кайным чыгара албай атат, ичи быжылдайт, жөн эле быжы, быжы, быжы. Азыр мен силерге көрсөтөм. Мен башыма жанагындай да кийип алып. Мына силерге камера жакшы көрүнбөй калды, азыр көрсөтөм. Мына, достор, кайным мондай аппараттар менен быз быз этиргизип. Бул жайында кирип келген. Бул эски тамда ошо аябай даамы сонун экен балдын. Мына азыр дагы бир ооз тийбесем, эми чыдабай кетти. Мына муну карагыла, бул чистый, эч кандай кошулмасы жок бал экен. Оозума салып жедим эле, мощный экен да, достор, мощный экен. Ушундай бүгүнкү жаңылыктар. Мен болсо ушу азыр биякта ушуну алып атканда бирөөлөр чалып калды эле, көрсөтүп койдум. Кайным алып атат, мынакей. Мына муну алып, запас балчелектин ичине киргизет азыр. Мынакей, мен ишенбедим эле, ушул бар жезде келип алып кетем десе, тынчып калды, жайында келип кетип калса керек, бул балары деле болбосо керек десем, бул билет экен кайным, чын эле бар экен. Азыр эгер албай койгонубузда, булар кышта тоңуп өлүп калат эле да. Урматтуу көрөрмандар, саламатта туруңуздар. Бүгүн биз ушундай балчелек менен иштеп жатабыз.